Ассалому алейкум! Бүгүн 16-апрель. Былтыр тигилген карлик алмасы М9да быйыл гүлдөп атат. Туугандар, бул жалгыз лидерлик кылып өстүрүп атканбыз, бирок лидердин бутагынын зыян тартып калганына байланыштуу азыр биз сиздер менен кошумча лидерди алып чыгабыз, лидердин ордуна лидер коебуз. Караңыздар, азыр буга кольцону кийгизип, мына, туугандар, лидердин ордуна лидерди алып чыгып койдук. Бул градустан көз каранды. Бул күчтүү өсүп аткан болчу, бул жанынан чыгып келаткан өтө алсыз болчу, ошондуктан ордуна жаңы лидерди алып чыгып койдук. Эми бул өсө турган болсо, лидерге карап өсүп баштайт. Эгер лидер койбой турган болсоңуздар, анда калган бутактар дагы жарышып өсө баштайт. Демек, карликти жалгыз лидерлүү кылып өстүргөн пайдалуу болот. Мына гүл буюрса быйыл алгачкы түшүмүнү берет. Сиздер менен Бак өстүрүү Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар.